Азыр келиңиздер, жюрилерге мындай кылабыз. Жамаат, тартиби: азыр бул жерден фамилиялар окулгандан кийин козуңуздарды алып чыгып туруп, козулар таразага коюлбайт, а же коесуңарбы? Коебузбу? Таразага коюлгандан кийин бир сыйра бул жакты жетелеп, мынтип жюрилерге көрсөтүп, кайра алып чыгып кетесиздер. А ортодо ростко бир киши калсын, таразага бир киши, калгандар чыгабыз сыртка, эгер мүмкүнчүлүк болсо. Анан блогерлер болсо, эми ишти кыла берсин, себеби орто көбөйүп кетпесин. А жамаат, сураныч сиздерден. Анда эмесе козу тиштер башталды. Так, Чербеков Нургазы. Шоколад деген козу кочкор. Кайсы область, каяк? Кайсы область? Ош область. Абдыкадыр уулу Нурсултан, Шоколад деген кочкор, Ош область. Вес 114 килограмм. Салмагы 114 килограмм. килограмм чыкты. Росту көрөбүз. Келе бергиле, кел, экинчи кочкор, келе бербейсиңерби? Козу тиштер барбы? Жигиттер, бирден келе бергиле, ошол жерде турбай, убакытты жеңиш керек. 90 экен, а? Рост айтып коюңуздар. 90. 90. 90 Рост экен. 90, ровно 90. Кочкор, фамилия айтып коюң. Эгембердиев Арапбай. Каймана. Кличка Тигр. Тигр. Эгембердиев Арапбай таразага чыкты. Каяк, кайсы область? Баткен. Баткен область. Эгембердиев Арапбай, 114. Салмагы 100. Вес 114 килограмм. Судьялар, успеть этип атасыздар жазганга. 114 килограмм. Рост көрөбүз. Айтып кой турабыз бир секунд. Рост кичине түшүрөбүз, тууган. Метрде. Эй, ону ростогулар, эй, жигиттер. Метрде кичине түшүрөбүз. Эй, балдар, мындай кое турсаң, кое тур. Түз эле удушающий алып таштайт бойлорун. 114. 114 килограмм. 93. Бою 93 чыкты. 93. Ноопат район козулары. Мынауну ошо жерге түшкөн, анан мынауну мындай көтөрүп туруп баспагыла, мындай коюп туруп эле мындай коесуң, болду. 91,5 экен. 91,5. Рост 91,5. Так, кимдики эле? 1,5. Мати Вералдин биринчи кочкору, үч кочкор экен. Мати Вералдин биринчи кочкору. Вералдин экинчи кочкору. Карахан деген. Кличка Карахан. Жазыңыздар, ростко койгула. Эралдин үчүнчү кочкору таразага чыгып атат. Ош область, а? Ош областтан келген кочкорлор. Бул жака жатып алды. Жюрилер, успеть этпей калсаңар, жаныңдагылардан сурап туруп жазып алсаңыздар болот. Рост болду. Эмне болот? Сиз оң эмне? Эми көр. 90,5. 90,5. 90,5. Боюн бийиктиги 90,5. Сантиметр 90. Эралдин экинчи кочкору. Карахан, э? Үчүнчүнүн кайман аты эмне? Каракуш. Каракушту түшүргүлө. Ровно 100 килограмм. Эралинин үчүнчү кочкору. Ровно 100 килограмм. Каракуш. Рост алып баргыла каракушту. Фамилия. Жок, болду, алып кете берем. Була Эрал аканыкы. Так, Кызылкиядан келген Максат. Максат Максаттын кочкору чыгып атат Кызылкиядан. Тиштерин көрүп атасыңар, а, мына бул жактан, а, бүт. Тагын тегиздесин. Кличка Рембо. Кызылкиядан келген Рембо. Рембо. 97. Что-то вес Рембого окшобой калды го, 97 килограмм. Салмагы. Рост 94, жаздыңыздарбы Эралиникини, үчүнчү кочкору? Рост 94. Рембо Максат тасылдык экен, фамилия жазылбаптыр. Кызылкия Максат деп эле жазылыптыр. Рембо. Рембону жакшы бага албаптыр Максат таксыр, жем жок окшойт, а. Салмагы. Бою деле анча деле эмес. Так, следующий, алып келгиле, жигиттер. Эртелетен Канча? убакыт жок. 89. Алып келгиле козу кочкорлор. Рыскулов Мурат, каяк? Рыскулов Мурат, Баткен область, Кара Булак. 74 кило. Салмагы 74. Кече эмеден мындай тартып. 74 килограмм. Кара Булактан кочкор 74. Кийик да кийик, таза бул. Жем, чөп берсең ам жебейт. Түшүнбөйт эмне экенин. Только тоодо жүргөн кочкорлор. Экинчи кочкору. Бою канча чыкты? 93бү? 93 килограмм экинчи кочкор. 93 боюда. Просто 93 наркы биринчиси. Кара Булактан ким дедиңер? Мурат, Мурат. Мураттын экинчи кочкору кетти. Бою 74 болду. Азыр салып мына өткөрө берейин, таразадан рост кетсин. Бир секунд, бир секунд, азыр. 89 жарым. Мына 89, бул экинчиси, биринчиси? 89 жарым. Экинчиси 89 жарым. Судьялар, успеть эттиңерби жазганга? Мен кайталайм. Эки Дооран, Баткен область. Рост, вес 95 килограмм, рост кайдагы. 95. Бир эле кочкорбу? Бирөө эле экен. Рост кайдагыла. Желательно киргизгенде балдар. Ак буранын баласы. Баласы экен. 1.10 чыккан. Кымбат окшойт, а? Кочкор коз экен. 77. Салмак деле бир алган. 77 килограмм. 77 килограмм. Салмакка келе албапты. 93 сантиметр. 93 сантиметр. Жерге чыккан козулар, укпагыла, хозяиндар, э. Жерде вес, рост, эксперт деген болот. Кочкордун сулуулугу. 93. Бир сыйра мындай элди айлантырып коюшуңар керек. Кийин недовольство болбосун, мен кочкорум сулуу эле өтпөй калыптыр деген. Куран өлчөйбүз, а? Рост, жигиттер, молодец. Ушундай даяр тургула. Кочкор чыгаргандан кийин жаап койсоңор иши. Канча? 91. Салмагы 91 экен. 91 килограмм. Каштан деген. 91 килограмм. Росту тез тезеткиле, жигиттер. Тарс уруп, тарс айта бергиле судьялар. Так, бул экинчи кочкору кимди? Сейитказиев Абдусалам, Баткен области. Азыр. 91. 93 бою. 93. Вес 91, рост 93. 93 экен. Области. Кочкордун веси 79. 79 килограмм. Ростко кетти. 79. Адашпайбыз ошондо. Салмак. Весин жаздыңарбы? Азыр росту айтам. Түздүңүз. Буйругуна разрез жок. Рост Жарым. 93 жарым. 93 жарым. 93 жарым сантиметр. Же фамилиялар жазылганбы? 95. Салмагы 95. Близко. Лазер. Лазер деген. Лазер деген кочкор. Жазыңар, 93бү? 95. 95 килограмм жазыңыздар. Ошону бура бербей туруш керек да ушундай. Кочкорду чыгарганда бошотпой тургула, бурулуп албасын кочкоруңар. Нарактан жетелеп түшүп кеттилер. Макулбу? Убакыт кармап атасыңар, жигиттер, көрүп турасыңар ошо. Ростко, тез, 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 жигиттер, ростко. Сен, судьялар азыр чаңкаш кетет, анан эме болот. Калтырып жатат муну. Бар, дөшкө койсоң. Исмаилов Абдыразак, Каштан деген кочкор. 83 килограмм. Туура сөйлөйм. Канча? Түшүрбөйсүң тууган дагы кичине. 93. Рост 93. Жомарт. Каяктан келген принц? Лейлек. Лейлектен келиптир. Баткен область, Лейлектен. Канча? 103. 103 килограмм, кол чаап коебуз. Охо, принц мойну дагы өзү эле мучостой. Заказ из Турции деп коюптур, а? Бой кандай чыгат, көрөбүз азыр. Санжар ака кочкору. Абдыназаров Санжарбектин кочкору, принц. Бир кол чаап коебуз принцке. Бияка сүрсөң Түздө, түздө, мына кутуну түздөсүңөр. Түздөлбөй. Шуну үйрөтө балдарга. Ютуп барбайсыңар да. Аркасында түздө. Түздө арканы кутунда. Бол, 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 бол. Көтөр мойнун. Жатып алып кочкорду. Мойнун көтөр. Алдыга чыгып кетти болсо. Принцти үйдө тренировка кылдырбапсың. Бизде Бишкекте кочкорлорду тренировка кылдырып коебуз. 95. Өзү туруп берет. Канча? 94. Рост. 94. 95. 94. Аткенова Булак, Жеңиш. Бисмилла, чыңырайлы. Ашайлык 300 грамм. 98. 300 грамм буга болду ашайлык. Канча килограмм чыкты? 98. 98. 98 килограмм. Жеңиш сеники, а? 95. Буту учуга жерге тийип турса болду, Жеңиш. 90. 90 сантиметр Жеңишти биринчи кочкору. Экинчиси канча чыкты? Вес 93 килограмм. Жеңиштин экинчи кочкору. Росто тез тез айналып. Бакыт уулу Илимбек, Ош областы, Кара Кулжа району. Кочкордун аты эмне? Байтерек деген кочкор. 84 килограмм. 86. 86. Рост 86. Жазуу достарым. Кайсы? Мына чыкканбы? Кара Кулжадан кимдердин иним? Билбедим. Бакыт уулу Илимбек. Ушул жерде жанында тургандар менен микрофон айтып атабыз го, фамилия. Ошону айтып берип тургулачы судьяларга. 94. 94. Бакыт уулу Илимбек. Салмагы. Рост кошобуз. Рост чыкпайынча чыгарбай турабыз экинчисин. Бабаев Мардандын биринчи кочкору кетти, Лейлек району. Экинчиси туруп турула, э. Стоять. Рост бүтмөйчө чыкпайсың. Арагыраак, арагыраак. Ошону талаштырбагын, аны айтып кетпе. Анау, достор, Онякта экөөң туруп аласыңар, силер болбойт. Бир кишини доверять этип койдуңарбы, турсун, болду. Ага үйрөтүштүн кереги жок. Мектепте сабакты балдарга бир эле мугалим өтөбү же экөө өтөбү? Болду, бүттү. Рост 93. Рост 93. Бабай Мардандын кочкору, рост 93. Биринчиси кетти. Экинчиси давай. Жаздыңыздарбы? Успеть этиңиздерби? Мардандын кочкору. Экинчиси вес. 90. Вес 90, рост сразу айтат. Мына. Жюрилер. Калыстар. Жазган кошуп кетпейбиз деп атпайбы? Чакашып кетип атат. Жалал Абад жамааты. 91 чык. Ровно 90 килограмм. Калыстар. Ровно 90 килограмм. Рост кайдаңыз? Жаздыңыздарбы мынау?